Ақтала району Терек айылынан бир нече чакырым алыстыктагы ушул тоо арасында Каракөл деп аталган ушул көл жайгашкан. Эң кызыгы бул көлгө бир дагы агын суу келип куйбайт, бир дагы суу агып чыкпайт экен. Жайдыр-кыштыр ушул көлөмдө сакталып турат экен. Анан бул көлдү чулдук, өрдөк, каскалдак өңдүү канаттуу куштар байырлайт. Туурасынын эң жазы жери болжолду 500 метрде, узуну 1,5 чакырымды түзгөн бул көл каар, жаан-чачын сууларынан толукталып турат. Туш тарабы туюк болгондуктан бир дагы агын суу агып чыкпайт. Көл тууралуу Википедияда гана эки сүйлөм менен кайда жайгашканы тууралуу жазылганы болбосо, аянты, тереңдиги, суунун жылуулугу тууралуу изилдөөгө алынган эмеспи. Интернет булактарынан кененирээк маалымат таба алган жокпуз. Google картага дагы киргизилген эмес. Эми бул көл эмне болуп пайда болгону эч ким билбейт. Бул эми бир жаратылыштын бир көркү да. Эч жакта мына суу агып кирбейт, суу кайра агып чыкпайт. Ушул калыбынан өзгөрбөйт, бөксөрбөйт да, толбойт дагы. Жайгышы турганы турат ушундай. Түбү болсо канчалык тереңдикте экенин эч ким билбейт, илдеген эмес. Кара көл деп түбү капкара балдыр гана көрүнөт, нары жагында канча метр экенин. Жээктерин камыш басып жаткандыктан нарылап кечүүгө да мүмкүн эмес. Ақтала району Терек айылынын жашоочуларынын айтымына караганда жергиликтүү тургундар сырдуу, терең көл дешип атайы келип эс алып, көлгө түшпөйт экен. Суусунун дарылык касиети бар дешип, ар кандай жара ооруларына колдонгон учурлар болуптур. Бул көл негизинен табигый көл болуп эсептелинет. Мунун түбү жок деп да айтылат. Түбү соң көл менен байланышкан деп да айтылат. Себеп дегенде бул жерге уламыш боюнча изилдөө көргүлөрү келишкен экен, бирок ченегенде көлдүн тереңдигине уже немеси жетпей койгон экен да, приборлоручу. Андан тышкары дарычылык касиетке ээ. Жергиликтүү тургундар жанагындай тери оорулары менен ооруган учурларда бул жерден Кара көлдүн суусунан алып барып, анан жуунганда ал оорулар түп тамыры менен тез эле айыгып кеткендигин айтсак болот. Көл кышкысын тоңуп жазында эрийт. Чулдук, аңыр, өрдөк өңдүү жаппай канаттуулар байырлайт. Тоонун боорунан же алдынан булак суулары чыгып, аба алмашып турат окшойт. Себеби сууда балык бар. 2 жылдан бери жеке ишкерлер иштетип балык чарба уюштурушкан. Көлгө коюлган майда чабактар жетилгенде кайык менен тор аркылуу кармап кетээрин айыл тургундары айтышты. Максат Абдыракунов, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары.